Покровский курорт парка тыгар спорта игетнилеттер тахсан парка тула сүйрер уна кайхардыр солу салатлар. Сехили улустагы устар бөлөкпөт белемнебит сюжетигер көрүн. Эдердин эменнин барьер жон масок турутуар солоонугар ырастаганыгар бир көктөктү күлөлөтүлөр. Манна Кытай Республикадагы анал тахыбында оны дүзүдө көрүнөргөр огу спортивный скулатын, улуу спорт физический культураны спорт управлениятын калыстагы огу спортивный скулатын үлөттөрү балдар. Беги дөрө спортта терилтете көгөлөһөнө мэрини кытта көрсөтөн манна улаган субудник оңордут, манна улаган бу паркы кытытыга улаган сүйүр 2 метрлек кытыттак сүйүр сайын сүйүр кыгын кайырды трассон урагыт. Субботуник тарахынын өйөн каңылыстагы олора жеот коммунальный хайсыбытын директору Андрей Сибаевич Закаров КамАЗ масынын ибирин кердилибит мас бысталымыт мутук тутакум улан телине. Ким багала хулура пенсионер да болун, эдер ичат да болун, оскоо да гото болун. Ким багала керем мана сүйрөн хөп, кайардын хөп. Улуспут кинигер огой мака жоңго сергега самай надалак сүйрөр. Уанна кайырдыр сир торумнанна. Быйыл бу паркабытыгар үгү сүйлө ытылдан сиргек сый болду. Уйбан Югуров, Александр Ерков, Сахатилинита, Хангалсуга.